Садыр Нуркожоевич, Камчы Бекташевич, прокуратуранын чоңдугу, чоңу Зулушев, сиздерге биз ушунча Ихсан кооперативинин пайщиктери кайрылабыз. Биздин үнүбүздү угуп коюңуздар. Биздин ушул чоңубуз Акинай Төрөбековнаны азыр ушул камакка отургузуп коюшту. Биздин үнүбүздү уккан киши болсо ушул Акинай Төрөбековнаны чыгарып бергиңиздер. Биз күтүүдөгү турган 6000 пайщикпиз. Бардыгыбыз туруп ушул жерде күтүп атабыз. Чыгарып берсин Акинай Төрөбековнаны. Бизге иштеп берсин. Биздин салган акчаларыбызды канча адамдар ушул мигранттар, ушул жердеги ата-энелер, улуу, кичүү бардыгы турабыз. Бардыгыбыз ушул Акинай Төрөбековнаны чыгарып бизге иштетип, бизге үй алып берсин, үй алып алгандарга акчабызды берсин. Бардыгыбыз ушул Акинайды боштондук. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, бул жерде мынакей канча деген адам төгүлүп турат. Мы тут все, получается, товарищи по несчастью. Бул баарыбыздын одно бир большое несчастье болуп атат. Канча деген адам ар бир мамлекетте кичинекей 17 жаштан 16 жаштан барып орустардын дворлорун подметать этип, полдорун жууп, подъездтерин жууп, жинаган акчаларын салып берип отурабыз. Баарыбыздын несчастьябыздын башында турган правительствон Акинай эжени алып туруп камап коюп, андан тышкары ушунча адам чогултуп салып турган ал акчаны счетту заморозка кылып койгон. Урматтуу Улан Ниязбекович, сизден сураныч, ушунча элдин акчасы салынып турган счетту эмнеге заморозка кыласыздар? Эмнеге заморозка кыласыздар? Бул деген ушунча эл адам кичинекей балдарын ар бир жакта иштетип чогулткан, акыркы до последних копеек да собрали и отдали бул жерден. Определенный бир цель менен, определенный бир имущество алыш үчүн жинаган акчаны сиздер алып туруп, просто заморозкага коюп койдуңуздар. Анын башкарып элдерге ар кандай ошо имуществоны калпалатыш үчүн иштеп берип аткан, таза иштеп берип аткан адамды алып туруп каматып салып отурасыздар. Это неправильно. Ушунча адамдын көз жашы дагы сиздерди дагы эч кимди тынч койбостур. Ушунча адам бул жерде ойногонунан же боштугунан келип аткан жери жок. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, ушул биздин үнүбүздү уксаңыздар, Улан Ниязбеков, кечиресиз. Ушунча адамдын тапкан акчаларын кайра кайтарып берүүгө жардам бериңиздер. Ихсанды тартып алам деген адамдарга кайрылып элем. Ихсандын артында деген 10.000 пайщик адамдар бар. Ошо биз деген Ихсанды тартып алганга жол бербейбиз. Ошондуктан акыйкат сурайбыз бийликтен. Акыйкатты чечсин. Акинайды чыгарып, жакшынакай иштеп аткан аялды жайына коюп, ошо тартып алам деген адамдарга биз айтат элек. Биз Акинайдын артында 10.000 адамбыз. 10.000, ошону эстеп калсаңар, аягына чейин турабыз. Ошо Ихсанды тартып алганга да жолду да бербейбиз. Анткени биз бул акчаны маңдай тер менен тапканбыз. Балдарыбызды темселеп, туш жакта иштеп, ошо акчаны салып, байкуштар, эч ким бийликтен эч ким жардам берген жок. Ошон үчүн Ихсандан колуңарды тартып, өз ишиңерди жүргүзгүлө. Элдин үнүн уккула. Акинайга боштондук. Макты болуш керек. Биригип, ошол иштеп аткан адамдарды бошотуп, иштегенине жолтоо болбогонго аракет кылалы. Мамлекет бийлик дагы жолтоо болбой эле койсо жардамынын кереги жок. Жолтоо болбой эле койсо эл өз маселесин өзү чечип алат. Чечип келген пандемияда да эл өзү чечип келген. Мамлекет иш кылып атабыз дейт, бирок көрүнбөйт көзгө. Эл кыргыз эли башынан өзүнүн маселесин чечип келген, дагы эле чечип атат. Тоскоол болбой эле, мишайт этпей эле турсаңар, эл өзүнүн маселесин чечип алат эле. Жеке оюн ынтымактуу болгула. Ихсан үй бүлөсү уюштурган адамдарга боштондук бергиле. Садыр Нуркожоевич, жаштардын атынан сүйлөгүм келип атат. Башкасын билбейм, биз окуган жаштар жаңы үй курган семьялар Москвага барып 15 сааттан иштеп, 2,5 жыл уктабай, тамак жебей, ичпей чогуп, биз окуп, акчасын төшкөндөр көп. Мамлекеттен, государстводан эч кандай поддержка болбогондон кийин
поддержка алгандан кийин, ушундай виалтер алгандан кийин Кыргызстанда айга акчасы 10 миң, 15 миңге кандай үй келет? Биз окуган семинар биякта страдать этип, операцияга чейин барып атышат. Ошону карап, Акина Төрөбековдун чыгарып, иштетип бергенге бир уруксат берсеңиз болот. Государстводан эч кандай поддержка жок. Biz 1,5 yıl işte Moskvadan 857 ming akça toplandık. Hazır bu uşunduk nanulya oturağız. Yoldaşım dağı Moskvada жүрüp, ökümüz iki jakta жүрüyoruz. Osa Akina Төрөбековдун çıkarıp, işte bizge uyap bergenге уруксат бересиздер деп айтарым ошо. Урматтуу пайшиктер, урматтуу бир тууган деле болуп калдык. Максатыбыздын баары бир болуп атат. Могу жерде өзгөчө мына жерлердеги мигранттар ушул келе албасак дагы деп өздөрүнүн колунан келген каражат салуучу жака акчаларды которуп мына моундай плакаттарды чыгарганга эмне каражат керек болсо мындай суулардын баарын тең ошолордун каражатына алдык. Биз ошолорго да ыраазычылык билдиребиз. Жок дегенде мына могу жердеги тиги элге каршы тукуруп монтип 10 аялбы 20 аялбы ээрчитип алып жанагы 3 эр азаматка караганда эмне деген чоң иш жасап ушинтип сырттан болсо да колдоп атат. Сиздерге таазим. Ана мына дагы айтып атат. Эртең Ош жергесинен дагы колдоп чыгабыз деп атышат. Ошондуктан дагы бир жолу бийликке кайрылабыз. Эгер көмүр сыртында калтырсаңыздар, мындан дагы уламдан улам кошулуп күчөп, биз мындай акчабызды калтырып, Акинайды каматып калып калбайбыз. Мындан да күчөп чыга баштайбыз. Суранабыз. Ошондуктан туура чечим кабыл алып, Акинайды чыгарып, үй камагына болсо дагы иштегенге шарт түзүп бериңиздер деп өтүнөбүз. Сырттагы мигранттарга жардам бергендерге чоң таазим. Рахмат сиздерге.